Ассалому алейкум, амансыздарбы, ардактуу көрүүчүлөр! Тез Жарыя каналы сиздерге бүгүнкү күндөн салам айтат. Бүгүнкү күн жекшемби күн, 3-декабрь. Жалпыңыздар менен биргеликте Ош Чапалак унаа базарындагы жүк ташуучу унаалардын түрүнө кирген Лабо автоунаасынын бааларын билип беребиз. Чү дегенде эле бизди кылдаттык менен карап туруңуздар. Мобудон алдын баштайлы. Мына Лабодон абалы жакшы, 2019, газ, телефон номерлери жазылып турат. Башында айтып коеюн, Лаболордун баардыгы эле 0,8 объем болот, кыймылдаткычтын көлөмү жакшы. Байланышасыздар. Баасы канчага мунун? 620, 620, 620. 620 миңби? Кам бар. Канчага сурашты? 620 000 дептир, газ экен. Байланышыңыздар, жакса чалып аласыздар. Кийинки Лаболорду көрөлү. Мына Лабо канча экен? 2018 дейт, газ. Ага, баасы канча болду мунун? 600 000, кеми бар экен. Байланышыңыздар. Муну дагы көрөлү. 2019 жылы, свежий, газ, 630 000 дейт. Тенти бар экен үстүндө, мындай чатырча менен жабылган. Бааларды көрөлү. Канча экен Лабо? 450 дейт, 2012 жылы, газ. Байланышыңыздар, жакса чаба аласыздар. Кем бар, а кем бар дейт, сүйлөшүңүздөр. 250 000 дейт. Мына тыкыйган, тымпыйган 96-жылкы Лабо, караңыздарчы. Лабо аябагандай көп түшкөн, ээси бар Лаболорду гана тартам. Канча экен, аба? 600 000, 19 жылы. Объем бирби? Кыймылдаткычтын көлөмү 0,8 десеңиз, ошондо бир деп жазып коюптур. Эмне дейсиз? Макул, адашып жазып коюптур. 2000-жылкы. Ага, баасы канча? 280 деп атат экен. Көрүңүздөр, жакса байланышасыздар. 2015-жылын көрөлүчү, газ экен. Ассалому алейкум, ага, баасы канча болду? Самосвал экен. Касан кусансыздарбы? Эгиздей эле көрүнөт экенсиздер. Азаматы, канчага бересиздер болчу? Боло турганы 565. 565пи? Газ, самосвал экен, көрдүңүздөрбү? Заводской газ, родной. А, заводскойбу бул? Болгон заводской экен, родной. 15 жыл. 2015 экен жылы. Байланышасыздар. 2002 жылы. Ага, баасы канча болду? 100 000 болду абы? Канча өзү, баасы канча мунун? 380 деп, 380. 380 000 деп атыптыр. Шунун баасын сурап атпаймынбы? Ушундай дең. Болду. Бар кеми. Кеми барбы? Канча кеми бар? Энди келишими бар, ала турат. Жакындаштырасыз. Болду, кеми бар экен, сүйлөшүңүздөр агабызга. 98-жылкы Лабо, баасы канча болду, ага? 270. Канча кеми бар, ага? Ассалому алейкум. 55ке бербей келген үйдөн анага тийгизбей. 255кеби? 60ка берем. 260ка берет экен. Чалып байланышыңыздар мына номерлерге. 2006 жылы, газ. Баасы канча болду, ага? Ассалому алейкум. Муну 400 дептир баасын. Көрүңүздөр, жакса байланышасыздар. Ийгиликтер болсун. Дагы карайлы. Урматтуу көрөрмандар, Лабого кошуп бул жерден бир Дамаз тарта кетейин. 99-жылкы экен. Суранып калды бул жерде. Мына ички салондорун бир сыйра көргөзүп коеюн. Абал. Yetdi mi Eserlik? Жетимес табыл. Телефон номерлериңизди айтыңыз. 55 менен. 55 менен. 99 56 16. 96 99 менен. 56 16. 56 16 номерине байланышасыздар. Баасы канча дедиңиз? 250, кеми бар. 250 миң, кеми бар экен. Жакса, байланышасыздар. 97-жылкы. Телефон номерлери турат. Баасы канча? 320. 320 миң дейт. Мотор жасадым. Привознойбу же жаңыдан жасадыңызбы? Өзүнүкүн жасап койдум. А, өзүңүз жасап койдуңуз. Канча убакыт болду? 2 күн болду. Обходдон чыга элек. Жок, чыга элек. Баасын боло турганы канча болот, ага? 300дөн аз маз коюп берем. 300 миңден аз маз коюп берет экен. Чалыңыздар, сүйлөшүп алыңыздар. Бул жүрүп турган Лабонда караңыздар, 95-жылкы. Баасы 280 миң дейт. Телефон номерлерин жазыңыздар. Жакса, байланышасыздар. Жүрүп турат, абалы жакшы десе болот. Ушул жерден улам Лабонда көргөзүп коеюн. Бул Дамаз окшойт. 95-жылкы экен. Алмашуу жолдору бар дейт. 290 миң экен. Телефон номерлери турат бул жакта. Жакса, байланышасыздар. Мына, көрдүңүздөрбү, 230 миң экен, урматтуу көрөрмандар. Муну дагы көрүңүздөр, свежий, 2020, 730 миң дейт. Мына сырткы көрүнүшүн полный көргөзүп коеюн, баардык жерин. А канчага сурашты? 650 кылышты. 650 миң кылды дейт. Сиздер да чалып байланышып көрүңүздөр, жакшы аласыздар. Урматтуу көрөрмандар, мен сиздерге таза жакшы жакшы лаболорду көргөздүм. Арзан, сапаттуулар бар. Жакса, байланышып, телефон номерлерге ала бересиздер. Тез Жарыя каналы сиздерге кызматта болду. Жарнама боюнча телефон номерлерге кайрыласыздар: 0990 00 01 жана ошондой эле 13 номерине байланышасыздар.